Мурага берген мээр чөп, мындай себеби көп. Ошондон адам, айбан ичкенде ооруган жерлер басылып, умаштай көзү ачылып, маңдайына бак тулуп, көдөнүнө кан тулуп, идерлүү жигит тулпарат, байдасы тиер чак болуп, жан ордуна келгенде, муну мындай таштайлы, буягынан баштайлы. Жаралуу болгон коң төрө, кылган иши оң төрө, кылымды билген зор төрө, жаралуу болгон курбай жаткан экен. Момундай өлүк эмес, тирүү эмес, өлүүчү жандын бир эмес. Бир эмес болгон себеби балбандыгы башкача, баатырлыгы бир канча, ала чыбыктай чоң жүрөк, аламга салчу чоң дүмөк. Өзүң көргөн кугурбай эстен кетип эндиреп, жаралуу болгон момундай, астындагы зор карат, үстүнөн арткан жүгү жок, айтайын десе тили жок, тотудай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо, токтоо бербей чураган, ооздугун беле чайнаган, арстандай көзү жайнаган, тотудай куйрук чубаган, караттын жайын сурасаң, 40 күнчүлүк чөл болсун, кыямы мүшкүл жер болсун, кылт этип суу ичпестен, кылайган отто чайнабай, дүмөктүү жерде чыдаган, муну ошондо чоң карат, улутунун жаны бар, көкүлдү көккө зыргытып, туягын жерге мырылгытып, куландай кулак жапырып, айтайын десе тил кайда, коң төрөнү чакырып, будан экен зор карат, карчага келип турганда, жышананы кылганда, курусун калчаган этет, сууга буту тартылбай, 10 тогону басылбай, оозунан кан кетип, эр калчадан ал кетип, жаратынын оозунан аккан урган караган, октос берип шар кетип, коңурбай минтип тургана, ошол кезде чоң баткан дыңша тала чөл эле, адыр күйдү чуңкурча, жан жүрбеген жер эле. Ошол жерге келгенде окураны окшоктоп, тегеренип, чоң карат тепеңдеп, жерди токмоктоп, куландай кулак жапырып, кара. Жердің қыртышын чаңгылууга сапырып, тилдүү экен чоң карат. Коң төрөнүн алдына тим эле жатып калды эле. Жан эмесми Коңурбай көөдөнүн депчимин, жан бар эмесми мындай өзүң көргөн? Коң төрө кабак ачып караса, ардемени санаса, карат жатат алдында улуу тумат жаныбар. Муну көрдү Коң төрө, астына жаткан чоң карат шумду көрдү Коң төрө. Мына ошондо берки балдоному салынып, айганда болсо каратка тууганым деп жалынып, Коң төрө жайын сурасаң, өзүң көргөн зор өтүк аккан кандын үстүнө кайран калсаң арт эле. Мына ошондо чоң карат бутунан бек тиштеп, бооруна тарт эле, бугудай мойнун бурду. Эми чоң карат өдү турганда кээден эскей келе алса, кээден эскей келе албайт, жаралуу болгон Коңурбай жаткан экен унтулуп, жараттын жайы мындай. Мына ошондо Коң төрө кылган иши оң төрө, тегерегин караса, карат турат алдында, арандай ооз ачты эми: алтын чаман үзеңги, чоң кут менен бас деми, өзүң көргөн ыйык жан, кош колдоп колуң алды эле, Коңур таш жарып. Мына ошондо Коңурбай таш өбөктү салды эле, ошондо карап турабы, кубдай бетин көргүзбө. Мына ошондо жамака астындагы чоң карат миң Коңурбайды көтөрүп, бугудай мойнун бурады, будадан этин сурады. Алдыр түркүн тоо басып, алдан нече зоонашып, ачып көздү жумгуча, андай мындай дегиче, күмбөк сөрүп тутулду. Ала качып калчаны калың кол көздөй кутулду. Колума кирип барганда шоротуп мардан таш, муңтун канан аралаш, күрмө кийген кандары, кылбай бетин көргүзбө, эң бир зыйкы жандары. Эр калчаны көргөндө чынма чындап күйүнүп, чылгый жандан түңүлүп, калайман салып чуу болуп, ага сабадуу болуп, калайманды баштады. Калтылдаган калың кол качып бере таштады. Уручугудай урду деп, баданана чагылап, алаканын кайгылап, кубай бетин көргүзбө. Коң төрөнү көргөндө журту чуулап күйүндү, биз ушундай болдук деп, атам акылы жок надандар чынындай жандан түңүлдү. Алапайын таба албай, чуркурап чуу болуп, асман жарган дуу болуп, өзүң көргөн калың кол алапай таппай турганда, ошол кезде жанакы каталдын уулу Каракул, акылга дыйкан мына бадананы чойгулап, башын көзүн койгулап, атаңын көрү дүнүйө. Муну ошондо колунда бекет тамыр кармачу, кырдат кери 40тай бал, санжигери санчалык, атаңдын көрү дүнүйө. Ошол кезде доңуздун тамырчысы канчалык утмалуу бежин улуу журт көптүгүн көрсөң кара курт. Мына ошондо жанакы дарыгерлердин баарысы баданана чагылап, башын өзү койгулап, жаратынын оозуна чоң тинтийди салыптыр, жараты канча белгини. Мына ошондо дарыгерлер тал ошондо алыптыр, бөйрөгүнүн бери жагы так ошондо айчу, ошол жака кетиптир. Бул бөйрөктүн учуна ушул кезде бир эли айзанан учу жетиптир, ичи толгон кан болсо, мына ошондой калча бул дүйнөдөн жоголот, анда канча жай болот, атаңдын көрү дүнүйө. Күн кулкулдап батпастан, элдин асты жазбастан, өлүмдөн арка жеген бар, чоң дарыгер деген бар, бежиндин артында. Чеберегдеги чындар бак, чынма чындын каны чын. Ошол кезде чоңдар кел алып жетип барсаңар, күн батканга калсаңар, бугушуп калса өлүүчү, кайрылгыс жайын көрүүчү. Күн батарба батпастан алып жетип барсаңар, дарыгер алып калуучу, адамга себепкер чоңдарыбыздан салуучу деп, ошондой деген соң баланы күзгүзүп, жанакы жаралуу болгон куулга ошол кезде тура асемде токуп мингизип, бешинди көздөй жүргүздү. Мына ошондо карагул, кара шайтан, мына бул ичке жолду төтөлөп, жаралуу болгон калчаны алгарага мингизип, какандуу көздөй дыр коюп алып жүрдү жетелеп. Чепежин деген жери ошол, чебелдүү кута эл ошол. Акы шаарына нактың ачан жол жүрсө, 6 ай жылдык жол ошол. Ачандын көрү дүнүйө, бер жагында Четпежин, кара кытай журт, кайнап аткан чебине, калыңын белине, капкалуу коргонго, казыналуу корлоого күн батпастан карагул алып кетип, адеми чоңдар дегени алып келип калсага, кудай бетин көргүзбө, кызыл көйнөк айчабел, кызык кыз да мынчалык. Мына ошондо бир эки асемдетип, бийлетип, аңгемени кыл эми, өзүң көргөн барабан гүрсүлдөтүп ур деми. Ошол кезде чоңдар кел могунусу кыл деми, буту утую уту деген бир түтүк. Ошол кезде дарыгериң түтүктөрдүн баарысын жаратына сал деми, ичине толгон караган такыр табал делге. Ошо караган чоңдар келдин колунда эбеп деген дары бар, себеп деген дары бар, кайнатма кара дары бар, кырма кызыл дары бар, апы деген дары бар, үфө деген дары бар, дарысынын бары бар. Алып барып салганда, ачаңдын көрү дүнүйө, алгердин таңганда, ачаңдын көрү дүнүйө. Ошол кезде эр калча таң кашкайып сүргенде, жерге жарык тийгенде, ободон жылдыз жыркырап, кыбла көздөп чуркурап, таң кашкайып басылып, жерге жарык чачыла. Мына ошондо калчанын умаштай көзүң ачылып, ооруган жери басылып, чокуланып, толгонуп, коңдонуп, калча жаямандай. Ачаңдын көрү дүнүйө, жан ордуна келгенде, кайран калча төрөгө. Ошол кезде береки оймогон бото көз, ойгуштаган кара көз, кырмызы көйнөк айчабел, кыллактаган сулуудан, кызыгыла курдуудан, болжолу жок сөздүүдөн, бурунду бото көздүүдөн, билеп берчү мыктыдан, бөмөкүп берчү мыктыдан, 60 келин, 80 кыз. Мына ошондо калчага зыйнатына сал деми. Мына ошондо калчана ошол кезде мындай астымамак дүнүйө, дүнүйөлүк ордого так ошондо ал деле кайран калча каракы бар жан ордуна келген соң, ойноп ойноп канган соң, оюмду бекем салган соң, мына ошондо коңтөрө кайра жинни кармады, калгада кашка тиш. Кайран калча каракы бар бөлө бөлө чайнады, зыгыдан жинни кайнады. Ачаңдын көрү дүнүйү, бурутаса малымды, булагызсаганымды, өтүмдүн албай турууча, турбай туна чөгөйүн, тирүү жүрбөй өлөйүн, бир чапчышып көрөйүн. Калың кара кол алып келдим эле, куралып каптап салгандыр, бөксөдөгү бөрү көз, ортосунда курукур, маңдайында бас күнчү, чоңулама калмак бар, баарын бузук салгандыр деп, ошондо куурбай чымдай жандан чоочунуп, чыңгарапты токунуп, ого өтпөгөн тоңалып. Ошол кезде жанакы Эсен кандын алдынан Эчен түркүн кол алып кайра келсе Коңурбай, атаңдын көрү дүнүйө, колума келсе мамындай, бел байлаган белине, калча келсе элине, бүткүл какан жыйылган азака баспай, атаңдын көрү какан. Кылганчы баары бирдей кыйылган, басып чыккан бара жок, айза сунган эрен жок, туу түбүнө туруучу туу азамат берен жок. Бары жогу жыйылган күрмө кийген күчтүүлөр, бары жогун карасаң, ошондо журт кыйгандай кырылган. Муну көрдү Коңурбай, акыры колдун баарынан шумду көрдү Коңурбай. Шуну тогот мазан таш, оң таңганың арадаш, ал каранын оозун жыйбейди Коңурбай. 65 аңгалдай күрмө кийген кандарын кырбийди момундай. Кытай болбой көргө кир, каймак болбой жерге кир, манжу болбой жыйылгын, бирөөң калбай кырылгын. Мен кеткенде бар өлүп, таш сайынган кан өлүп, далай журтум бар өлүп, өзөнгө бойлой конупсуң, өртөшкөндөй болупсуң, журт болбой угуп кал, сары журтуң чыгып кал деп. Ошондо Коңурбай отого тубалбанын шайлап жүрдү Коңурбай. Темир аркан торчонун, тегиз канжар колчонун, ажыга салчы мыктусун, айла табар мыктусун айдап жүрдү Коңурбай. Каламанды баштады. Ошого камчынын кандары кан төрөнүн түрүн көргөндө кырылып кете таштады. Ошо күнү калчанын улуктугу билинди, күрмө кийген балбандар өтүктөп жандан түңүлдү. Аркан аяк изи жок, байлап алды Коңурбай. 65 аңгалдай балбандарын бакырып айдап ийди мамындай. Жер айрылып топурак, адам кайнап топурап, курбай бетин көргөзбө, аяга саба туу болуп, айгайлаган чуу болуп, кээ бирөө кейиштеп туйлап жүргөн жан да көп. Ошол кезде береки тиштенип жүргөн эр да көп, ошо кара жер менен жер да көп. Кээ бирөөсүн карасаң, катын менен баланы көрбөй өлдүк деп, кыямат жайын көрдүк деп ыйлап жүргөн жан да көп. Чогулган элде бедел жок, ошончолук чоң журтта эмне бар, энел жок. Туу түбүнө туруучу ыктуулары дагы бар, түндө эшикке чыкпаган коркоктору дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө айла таппай жөн эле мал чабастап отурган башы кара бутайлы торпоктору дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө жүрөгү түшүп өлүүчү коркоктору дагы бар. Адам качпай жоого тийүүчү батырлары дагы бар, ысыганга тойбогон бакылдары дагы бар. Аламан коюп, дур коюп, муну ошондо карасаң, кудай бетин салбай кал, керней сурнай тартылып, керке мылтык атылып, асман жарган чуу болуп, каны буйрук кылганда көрөргө күнү болуп, аламан коюп жөнөдү. Муну ошондо Коңтөрө күрдөлү баш барында, атаңдын көрү жаман журт, журт болбой жерге кир, калың жерге жыйылгын, бүгөрөк каканчы, бирөөң карбай кыйылгын. Мен тиякка кеткенде оңбой калган экенсиң, адамдыктын түрүндө болбой калган экенсиң деп. Ошондо Коңтөрө кулбай бетин көргөзбө, жекеге чыкты Коңурбай. Желиктин мамындай бөксө кара жол менен бөлүнүп чыкты колунан. Көк аскар тоодай Коңтөрө кылган иши оңтөрө. Коңурбай жайын сурасаң, толкуп өткөн жагына, тоо туруштук бергисиз кыймылдаган жагына, кылымчактуу келгисиз. Коңтөрө жайын сурасаң, атаңдын көрү дүнүйү чоңу түгү чайкап, короздай мойну кайкайып, көз айнеги балкылдап, көкөрмүндүү шуруу таш төбөсүндөй жаркылдап. Мына ошондо Коңтөрө кулбай бетин көргөзбө, күүленип күпүлдөп, мына ошондо кара жер айрылчудай дүпүлдөп, өзүң көргөн отурсаң, кобуртунан жан чыгып, бөксөсүнөн чаң чыгып, ошондо жетмек болду Коңтөрө. Мына ошондо жамакын жекеге чыкты Коңурбай, мамындай. Мына ошондо аллакең сарадан оозун бурдеми каарыланып бакырып, эр сыргакты чакырып, кабылан албаң тур деми, айланайын сыргагым. Атаңдын көрү дүнүйү каптап кетер бел келет, караманжу эл келет, казып койгон ор келет, караңгы жанга зор келет, кан Коңурбай чоң келет. Көк аланы байлай бер, сыргак көп жылкыңды айда деп. Ошол кезде бу десе, ыргып кетти сыргакжан, керели кечке жылкы айдап. Атаңдын көрү дүнүйө баркымды баша чалыппы, менин атам кыргыздан, ушул турган олжо мал магейримен калыппы. Кокуй албам, не дейсиң, сени таштап кеткенде не муразга жетейин? Атаңдын көрү дүнүйө, керек болсо жылкыңды кейбей албам, айдай бер, тагдыр жесе көрөйүн, каарылар капырга бир беттешип көрөйүн. Тагдыр жесе окучуп бутсундай жанымды, журтушун курман билейин, окуй албам эми, эмне дейсиң деп. Ошондой деген соң, ошол кезде береки кара калпак карагагым, каралды кылган сыргагым, алдырып ийсең жаманат, артын берсин бир кудай жаратканга аманат болду, сыргак берем деп өзүң көргөн алакең.